Ганси базасында ачылган Семетей госпиталынан 13-августта акыркы бейтаптар чыгарылып, ал жер жабылды. Семетей стационары дээрлик 1,5 ай иштеп, анда 1500 бейтап дарыланды. Азыр аны күз, кыш мезгилдерине коронавирус илдетинин экинчи толкунуна даярдоо иштери жүрүп жатат, деп айтылат билдирүүдө. Белгилей кетсек, Семетей алгач чет элден келген жарандарды обсервациялоо жайы катары ачылган. Кийин өлкөдө эпидемиологиялык абал курчуганда ал стационарга айланган. Мына бүгүн аябай жакшы, кубанычтуу кабар болуп атат. Аякы сегиз бейтапыбызды бүгүн чыгарып, ушу ооруканадан сакайтып, медиктерибиздин баары жакшы маанайда ушу Семетей госпиталын жаап чыгып атабыз. Эми айта кетсек, биз 47 күн иштептирбиз бул жерде. Ушу 47 күн төрт чоң борбордук, Бишкек шаарындагы чоң ооруканалардын филиалдары, мед кызматкерлери иштешти. Бул жерге эми ушул 47 күндүн ичинде 1500дөй бейтапты дарылап чыгарыптырбыз. Анын ичинен 300дөй бейтапты ушу реанимация, жандандыруу бөлүмүндө дарыланып чыгышты. Бул ооруну биз жеңдик деп айтсак болот. Мына жакшы кабар менен чыгып атабыз. Аякы оорулардын баарын бүгүн сакайтып, үйүнө чыгарып, Семетей госпиталын бүгүн жаап атабыз. Бирок ушу өкмөттүн жетекчилиги астында, Саламаттык сактоо министрлигинин көзөмөлүндө күзгү, кышкы сезонго даярдануу башталды. Баягы кабыл алуу бөлүмү палаткада прием кылчу элек, ошону мына өзүнчө зданияны карап, ошонун баарынын ичин жасалгалоо иштери башталды. Анан бир көйгөйлөр бар эле: ушу коронавирус менен түшкөн бейтаптар ар кандай баягы оорулар менен, кошумча оорулар менен ооруганда, биз баягы кесипкөй специалисттерди шаардан чакырып же болбосо жанакындай онлайн консультация кылчу элек. Ошол кесипкөй специалисттердин баарын алып келип, ушул приемныйга жайгаштыралы деген ойлор бар. Андан сырткары ушу лабораториябыз жок эле, ошол лабораторияны жасайлы деп атабыз бул жерге. Андан сырткары баягы кээ бир тез аранын ичинде ачылып калгандыктан, баягы кээ бир корпустарыбыз баягы санитардык нормаларга жооп берчү эмес эле. Ошонун баарын түзөп жасап, экинчи күзгү, кышкы сезонго даярдайлы деп атабыз. Эми болбой эле койсун, бирок баягы даяр турганыбыз жакшы да. Ошон үчүн ошол иштер башталды азыр. Поступила в прошлую пятницу. Шестое число. Ага. Сейчас вроде ничего, нормально. Огромное спасибо всем врачам, всем сотрудникам этой больницы. Большое-большое спасибо. Дай Бог им счастья. Здоровья. Дай Бог дома у них всегда все было нормально. Гансиде иштегенибизге уже 12-июндан баштап иштедик. Врачтарга терең ыраазычылык, менин коллегаларыма, санитарка, медсестраларга. Канчалык оор күндөр баштан өтсө дагы, кандай оор шарттар болбосо дагы, тикеден тик туруп бейтаптарды айыктырышты, ооруну жеңдик. Ошого чоң рахмат.